Assalamu alaikum dostlar. Бұл машина печкасының içinde бұлар круздарда печканың içi сынып қалады екен. Негізі ушундай больной проблема бар екен. Видеолардан көрдік. Эми ошону чыгып аткандагы процесс. Негізі мына капталынан тешип жасашат экен. Биз болсо бул машинаны как заводской болсун деп, ушуну чечип эле жасайлы деп, азыр чечип жасап аткан мезгилибиз. Туугандар, ушул машинаны торпедосын чечкенде усталар болобу же өзү баягы уста бир аз чымыны барлар өзү чечет, чыгы барлар. Ошондойлорго совет. Могу машинаны чачып атканда дайыма видеого тартып алгыла. Мисалы, эки бала иштесе же жалгыз иштесе, мисалы бул жерди чачып атасызбы? Торпеданы. Ушул жерлерде бир сыйра видео кылып, кайсы жерде кандай саморезер турат, тартып алыңыз. Анан кийин торпеданын саморези чечилип туруп, торпеда сурулгандан кийин башка жаңы идиш алып келиңиз. Анга бул частьтын болттарын өзүнө салыңыз. Бул частьтын болттарын өзүнө салыңыз. Машинанын торпедасын чечкенден кийин, о бардык эле машиналарда ичин ачса мондай биз рама деп коебуз. Бул ошол торпеданы толук ичиндеги буюмдарды кармап турган балка. Ушул балканы көп машиналарда атайын проводдорду чачып үрбестен балкага жабыштырып койгон болот. Ошондо дайым штекерлерди буюмдардан суруп расслабить этип балкага калтырасыңар. Балкага жабышып турган бардык нерсени чечесиңер. Мисалы, мындай болттар, мына рульдар чечип ылдыйга түшүрөсүздөр. Ошону баары бирин тартып алгыла. Анан балка чыккандан кийин бул негизги мына кара көрүнүп турган нерсе бул печканын ящиги. Печка, кондиционер, бардыгы ушунун ичинде турат, радиаторлору. Бул жагында аба айдаган Абдулла. Ушуну чечиш үчүн чечип атабыз. Ушуну чыгарганда дагы тартпаңыздар, тартпай бүт клипстерин толук чечип чыгарыңыздар. Себеби бул бир аз эле зака жеп, бир аз эле чойлуп же кичине жер сынып кала турган болсо, машинанын баягы положениялары иштебей калат. Мисалы, бетке, бутка дегендери баягы ийилип, кайрылып калгандан кийин жакшы иштебей калат. Ошондуктан шашпастан кылдаттык менен ар бир мондай бияктарына мондай защитниктер бар. Шумоизоляция, ушул сыяктуу ар бир нерсесине көңүл буруп, могу клипстер сындырып койбостон, ар бир клипстин өзүнүн торпеданын ичинде закрытый местоларда эмне деп коет, штекерлер бар го. Могу сурулган штекерлерде атайын блокировочный болот да буларчы, себеби салон ичинде чыгып кетпеш үчүн. Ошол блокировочный клипстерди дайыма бошотуп, анан кийин басып чыгаргыла, сындырбагыла. Себеби кийин ал сурулуп, машинанын бир жери бузулуп кыйнайт. Ошондуктан чачканда мына дагы бир өтө маанилүү нерсе, бул машинада система иммобилайзер мына бул жерде турат. Өтө назик болот туугандар. Буну эгерде азыр ушул машина жоголо турган болсо, мына биз өзүбүз ушуну жасайбыз. Бул запчастьтин өзү эле турат бир 5000, же андан да кымбат турат. Мен баасын билбейм, негизи айтам. Аны кайра биз жазып беришибиз тоже 5000. Кыскасы, жок эле жерден 10.000ге түшүп каласыңар. Ошон үчүн өтө кылдаттык менен, аккуратный, шашпай иштеңиздер. Усталар дагы баягы арзан баалап алып, бир күндө бүтүрүрөм деп, баягы шашкалактап, бир жерди жулуп албаңыздар. Ошонго өтө маани берсе туугандар. Бул акыл үйрөтүш эмес, мен өзүмдүн жеке опытыман сиздерге бир жардам катары сунуш. Баарыңарга ишиңерге ийгилик туугандар. Ассаламу алейкум.